Япошкаларды тартканды улантабыз. 22 ноябрь 2020 жыл. Авторынок Рюем. Ушул Toyota Estima үлгүсүндөгү автоунадан тартып баштап көрсөтөлү. Жылы 2003, объем 3, басы 8600 доллар, газ, бензин, родная краска 0555 59 65 55. Салонун тартып көрсөтөлү. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Канча байка болор басы? Бул арбасы канчага бересиз? 8200. 8200, э? 7 орундуу. Бул арбасы 8200 доллар. Газ, бензин. Вложение жок, э, байке? Же влаж. Идеальный состояние. Родная краска. Артында туугандар, камерасы дагы бар. Honda CR-V. Пробег 193000 километр, жылы 2003, объем 2, 7100 доллар, коробка автомат 0500-88-04-40. Салонун тартып көрсөтөлү. Ассаламу алейкум. Болор басы канча байке? 6700. Болор басы 6700 доллар. Honda Odyssey. Пробег 185000 километр, жылы 2000, объем 2.3, родная краска, без вложения, расход 10-12 литр, 4800 доллар. Номери? Honda Accord. Жылы 2004, объем 2, пробег 215000 километр, коробка автомат, басы 5800 доллар, 0703-30-40-36. Бишкек Кабар YouTube каналы. Lexus RX 330 Бишкек Кабар. Жылы 2004, 3.3 объем, басы 12000 доллар. Бир кожоюн 0700-75-75-70. Коробка автомат, расход 10-13 литр. Toyota Alex. Жылы 2003, коробка автомат, объем 1.8, расход 7-9 литр. Бас канча? Басы 6500 доллар. 0700-75-75-70. Пробег 179623 километр. YouTube канал Бишкек Кабар. Toyota Ipsum. Жылы 2003, объем 2.4, бир кожоюн, коробка автомат, 7000 доллар, 0700-75-75-70. Салону. Toyota Raum, коробка автомат,
Abiyon 1.5, расход 6.8 литр, баасы 5000 доллар. Бир кожо оюн 0705 67 06 37. Жылы 2003. Бир кожо 2. Кожо кожо. Бир кожо оюн эми байке. Булар басы канча? 49. Булар басы 4900 доллар. Subaru Legacy. Пробег 186 000 км, жылы 2005, объём 3. Расход 11-12 литр, баасы 5100 доллар, 0550 47 72 11. Toyota Estima. Пробег 149 000 км, жылы 2010, объём 2.4, гибрид, коробка автомат, расход 7 литр, басы 8000 доллар, 0708 24 47 47. Басын канча кылып бересиздер эми? Болор басы канча болот? 7300. Болор басы 7300 доллар болот. Салонду караңыздар туугандар, таза. Монитор. Армениядан келип тур туугандар, свежий келген. Honda Accord. Кышкы дөңгөлөктөрү менен. Жылы 2003, пробег 196 492 км, коробка автомат, объем 2, расход 78 литр, басы 5400 доллар. Алем сомго канчага наличка болсо берет? 430 беребиз эркекче де. 430 000 сомго эркекче беребиз дейт. 425'ке деле. Андыктан ушул номерге байланышыңыз 0702 46 98 96. Черный кожаный салон. Салону туугандар. Черный кожаный салон. Капот тачыңыз, капотту да тартып. Артында камерасы бар. Биз сиздерге капотун ачып, мотор жагындагы бир сыйра тартып көрсөтөлү. Ходовка, коробка, мотор кандай абалда? Идеалдуу, эркекче, замечания жок анда. Замечания жок, э? Жакшы абалда туугандар. Дөңгөлөктөк Toyota East, кышкы дөңгөлөктөр менен жаңы дөңгөлөктөр. Жылы туугандар 2003. Пробег 177 500 км, объём 1.3. Бир кожо эке, баасы 5100 доллар, 0778 60 22 50, коробка автомат, расход 6-7 литр. Болор баасы канча? 4900 керек, мына ичи. Болор баасы 4900 доллар. Салонун тартып көрсөтөлү. Мынакей туугандар, салондагы таза. Болор баасы 4900 доллар. Toyota Wish. Пробег 190 000 км, жылы 2003, объем 1.8, без вложения, коробка автомат, расход 8-12 литр, басы 5,5 000 доллар, номер 0702 00 01 71. Болор басы канча? 5-5. Болор басы 5-5. 5-5'ten түшпөйсүз бе байке 5,5'dan? Болору 5,5 000 доллар туугандар. Отургучтарына чехолдор тагылган.
Honda Inspire. Жылы 2003, пробег 247 000 км, объем 3, басы 6300 доллар. 0701 190 009.